Салам, достор! Жаңы проект старт алды. Бул проект Великобританиянын проекти деп аталат экен. Долгосрочный проект деп чыгарышат, бирок бул проект чындыгында андай узак мөөнөттө иштейт деп ойлобоймун. Робот Make USDT. Бул жерде сиздер депозит салып иштесеңиздер болот жана ошондой эле депозити жок эле досторду чакыруу менен же чакырбай эле өзүңүздөр деле иштесеңиздер бул жерден болот. Компания түзүлгөнүнө, ачылганына, бул сайттын ачылганына аз гана убакыт болду. Бул жерде баардык биржаларга акча чыгарып кетсек болот: Binance, Coinbase, Huobi, OKX, Bybit, MEXC жана KuCoin, башка биржаларга акча чыгарууга болот жана ошол биржалардан бул жака депозит салып иштесек болот. Риск бар, гарантия жок. Канча күн акча чыгарып берет, эч кандай гарантия бере албаймын. Любой сферада акча салсаң, риск бар. Бул жерден «Перезарядка» деген жерден USDT TRC20 дегенди басабыз жана бул чыгарылып берген адрести скопировать этип, депозит жасап алабыз. Депозит жасалгандан кийин биз кийинки бөлүмгө өтөбүз. Бул жерден «Количественная оценка» деген жерди басабыз дагы, депозит 13 доллардан башталат. «Начать количественную оценка» деген жерди басабыз. Буну баскандан кийин бир аз күтө турабыз. Бизге прибыль чыгарып берди. Эми бул прибыльди дароо чыгарып кетсек болот. Бул жерде прибылибизди жазабыз. «Адрес вывода» деген жерге трон адрес жазабыз. Трон адрести коебуз. «Пароль» деген жерге регистрация учурунда пароль түзүп кирдик, ошол паролду кайталап жазабыз. Вывод успешно кетти. Бир аз күтө турабыз. Бул жакта историясынан дагы көрсөк болот. Бул ортоңку бөлүктө ошол тарифтин баалары жайгашкан. Андан кийинки бөлүмдө реферальный система, ссылкабызды алууга болот. Бул жерден служба поддержкага кайрылсак болот 24 саат бою. Служба поддержка онлайн түрүндө жооп беришет экен жана бул жерде Телеграм каналына дагы тиркелсек болот экен. Мынакей, достор, акчасы дагы бизге Бинанска келип түштү. Дагы бир жолу эскертейин, риск бар, гарантия.